түшүп калган. Анан бул жери мына момундан баштап кайра жамалып салынган. Анан бул жерде эле азыр мындай сүлкүлдөп турат да, акыбалы ушундай. Анан кабинеттерде момундай тумбалар, могу стенадан могу тумба ажырап кеткен жерлери бар. Анан бул кабинетти ажырап кетип, бул тумбаны стенага мындай кошуп уруп койгонбуз да. Потологу мына суу өтөт. Анан ушундай баарынын состояниясы эле. Китепкананын полу түшүп калып кайра салынган.